Ассалому алейкум, достор! Менин мал чарбама малчы керек болуп атат. Биздин үйдө жашап, чогуу тамак жеп, кыш өткөрөт. Ошол үйдөгү бар малды карап, чөбүнү берип, жемини берип, артынан тазалап. Мен өзүм азыр көп нерсени эптей албай жатам, ошондуктан мага малчы керек. Кимге кызыктуу болсо, чалыңыздар, WhatsAppка жазыңыздар. WhatsAppка жазганда дагы «Мен малчы боюнча сүйлөшөйүн дедим эле» деп, ошондо мен албетте сиздерге жооп берип, сиздер менен байланышка чыгам. Туугандар, күтөм. Ким каалоочу болсо, жазыңыздар, чалыңыздар. Чоң рахмат.